Тя пара в сада много рой, кръзе спунка си джаз при кодексами, еки же скрипто ни статя си, еки че бедени си, еки че еки че пункта на мери. Он дил, еки ниги не наделя ту джаза си бергене си, сот тогак пылардан кръзе спунка си, тома джаза кодексами, 16 че статя си, 3 че бедени си, 3 че пункту алму салынсын, сот тогак пылардан халма бөліктері өзгөртті үз қалтырылған, қан қалтырылсын, тоқтан мақтырдаттар мұға жаттықпай, тұрағы қылған судьялар қолдар қойылды. Эмне үчүн биздин урпактар элдин каргышы болот, элдин алкышы болот. Сен элдин каргышын албай. Адвокаттар айткандай, 87-ci статьянын 2-ci бөлүмүн талабын алай келтиргенде дагы анын жаза мөөнөтүн 7,5 жылга кыскасы болот эле. Бул качан гана күнөөлүү өзүнүн күнөөсүн мойнуна алган учурда. Демек бүгүнкү соттун чечими дагы мыйзамсыз болду. До максимального предела наказания это воспринять как Депутаты, мені барында қалған үшін мен кешірдім де. 7-ші беренесінің 2-ші бөлігінде чейін деген талап қойылып жатқандықтан. Эми азыркы жаңы кабыл алынган, ол 1-ci январ 2019 жылы кабыл алынган кылмыш кодексі бойынша гуманизация, декриминализация деп коет да. Эгер де ушул мыйзамда жеңилдетилген жагдайлар болсо, жеңилдетилсин деген талап коюлган. Ошонун негизинде мен тарабынан как жактоочу адвокат катары Жапаровдун ошол жаңы мыйзам боюнча жеңилдетилген жагдайын карап эң жазанын ылдыйкы чегин бериңиздер деп сурандым да. Ал эми башка адвокаттар эмне себептен башка талапты коюшту, мен аларга өздөрү жооп берсин. Алар үчүн мен жооп бере албайм. Экинчиден прокурорлорду кандай айтты, эмне деди? Алар айтат, алардын милдети бирок сот чечет. Саяси куугунтуктарга саяси мындай айтканда чечим кабыл алса болот Сооронбай Жээнбековго. Себеби Сооронбай Жээнбеков бир эле президент эмес, конституциянын гаранты. Ошон үчүн мен ойлойм, президент ушул маселе боюнча бүгүнкү Садыр Жапаровдун болуп өткөн соту боюнча жараң катары дагы, президент катары дагы, ошону менен бирге конституциянын гаранты катары дагы өз оюн айтат. Туура саясий чечим кабыл алып берет да.